Бир деңгээлге көтөрүп, мен көптөгөн мыйзамдар кабыл алганга болгон өзүмдүн күчүмдү жумшайм. Акыркы бир нече жыл ичинде шайлоо шоуга айланды. Күлүк күнүндө тулпар тушунда. Альянс партиясы менен Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган эки азамат Бишкекте шайлоочулар менен жолугушту. Алар кесипкөй, чет өлкөдө билим алган, заманбап идеяларга бай Эмил Жамгырчиев жана Чыңгыз Айдарбеков. Талапкерлердин парламентте мыкты мыйзамдарды жазып, алардын аткарылышын көзөмөлдөп, эл менен бийликтин ортосунда көпүрө болууга акылы да, кудурети да жетет. Төш белги үчүн же болбосо күбөлүк үчүн ошо парламентке барып кол үчүн бараткан жокпуз. Чын жүрөктөн ушул мамлекетибиздин тагдырына кайдыгер карабай, өзүбүздүн колубуздан келген салымыбызды кылабыз деп баратабыз. Мурдагы тышкы иштер министри мамлекеттик кызматта 20 жылдан ашуун иштеп, ири долбоорлорду ишке ашырып, өлкөгө инвестиция тартууга көмөктөшүп келген Чыңгыз Айдарбеков мамлекеттин азыркы кейиштүү абалына токтолду. Айтымында, Кыргызстан эгемендикке ээ болгон жылдардан тарта социалдык экономикалык чөйрөдө мактанаарлык жылыш болгон жок. Өлкөдөгү туруксуздуктун айынан ишин таштай качкан инвесторлордун агымы күч алды. Өнүккөн мамлекеттерде кийин жашагысы келет. Кана, колуңарды көтөргүлө. Мына, урматтуу мекендештер, ушул колуңарда биздин келечегибиз. Биз баарыбыз биригишибиз керек. Талапкерлердин аткарылган ишине баа беришиңер керек. Жолугушуу суроо жооп иретинде уланды. Шайлоочулардын көбү мектептердин, бала бакчалардын жетишсиздигин айтышып, жалгыз бой энелердин укуктарын коргоого, жаштарга колдоо көрсөтүүгө багытталган суроолорун узатышты. Талапкерлер кубаттуу өлкө куруу үчүн күчтүү мыйзамдарды ишке ашыруу маанилүү экенине токтолушту. Жогорку Кеңешке барып калса, маанилүү маселелерди чечүүдө дайыма эл тарапта болууга убада беришти. Жаш келсе ишке деген шайлоочулар Альянс партиясына ийгилик каалап, ак батасын беришти. Жүрөгүңөр таза болсун, адам сапатыңар Кудай жакшылыкка көрсөтсүн. Жакшылыкты каалайбыз. Алдына кеткенде өтүп кеткиле. Дайыма чындык үчүн, дайыма элдин жакшылыгы үчүн, бейтиндик үчүн, ушул жакшы мамлекет үчүн кызмат кылган уулдардан болгула. Кудайым сиздердин жолуңуздарды ачык кылсын.